Кээ бир аалымдар айткан: "Хуз минад-дунья ма ши'та ва хуз минал хамми ад'афаху". Дүйнөдөн канча кааласаң ал дейт, бирок ошондон бир канча эсе көп ташвишти, проблеманы, мүшкүлдөрдү дагы кабыл ал дейт. Дүйнөдөн каалаганча ала берсин, ага акча тагыбыз жок, бирок канча алсаң, ошондон канча эсе көбүрөөк проблеманы ал дейт. Бекеринен алтын алтын эмес, алып тын деген сөз. Алтынга аралашкандар тынат, өлөт. Мамлекеттин башчыбы, премьер министр, башка нерсеби, өлтүрүшөт. Анткени алтын ушундай, камалат, башка болот. Алып тын деген сөз. Урматтуу бир тууганым, адамдардын баарын тыңдырган нерсе мына ушул алтын. Ошол жанагыдай ашык дөөлөт баш жарбайт деген сөз, балким, баш жарып, ал эмес, түрмөгө салып, адамды өзүн өлтүрүп кое тургандыгын азыркы учурда көрүп турабыз. Кудай Таалам шерменде кылбасын. Илгерки ушул халифаларда бар болчу, акыркы учурда болбой калды менимче. Мындай бир дуба менен деген сөз да. Мамлекеттин өсүп өнүгүшү үчүн дагы ошол дуба кылыныш керек. Анан илгери дуба кылганда эмне кылчу эле, билесиңерби? Балдар менен кошулуп чыкчу да, жан менен чыкчу, баардыгы чогуу чыкчу. Анан дуба кылганда мындай бир дуба кыла тургандардан дагы сураныш керек. Анткени айт намазга чыкканда, жөн эл намазга чыкканда кээде рыя болуп кетип, дубалар кабыл болбой турган болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн дубасы кабыл боло турган оолиялар бар эмеспи элибизде? Ошолордон сурап, ушунда алар кээде унутуп калышы мүмкүн. Мамлекеттин өсүп өнүгүшү үчүн дагы дубаны ошолордон сураныш керек. Ошолор, иншалла, дуба кылса, иншалла, жакшы болот. Анткени Кудай Таалам дубаны кабыл кылса, эч нерсе эмес. Саудиянын падышасы, бир гезиттен окугамда, Саудиянын падышасы Малик Фахд болуш керек, өтүп кетти, раматылык, жакшы киши эле. Анан шейх Усейминге келиптир. Усеймин деген чоң шайлда өтүп кеткен. Анан үйүнө келиптир, алымдын үйүнө барыптыр. Анан барып олтуруп айтыптыр: "Таксырым, сизге ушундай эме жардам бере алабыз". Аны айтып, муну айтып, анан сизге үй салып берсекпи, үй береликпи жакшы жерден десе, "Мен өзүмө үй алып койгом", дептир. Анан "Каяктан алдыңыз?" деп, эми сүйлөшүш керек го бир нерсени. Экөөнүн темасы эки башка, бирок сүйлөшүш керек. Анан кийин кабырстан жолун айтып, "Паланча деген махалладан алгам", депчи. Ошол жерде кабыр бар экен, ошол жерден жайым алып көрсө, жайын алып, ошол жака көмүлсөм депчи. Ошо менен маселе токтоду дейт да. Көрдүңөрбү, ушундай эчтекеге үмүт кылбагандар дуба кылса, дубасы кабыл болот да. Анан дарттеп элек деле бала деп айткан сөзүн эптеп, оозу тоголок кылганда, ошого карап сөз айтып тура турган болсоң, анын дубасы кабыл деле болбойт. Кудайдан башкадан үмүт кылбагандын дубасы, иншалла, кабыл болот.